Кутман күн, биздин мекендештер! Биз сиздерге бүгүн ушу эки аппаратыбызды тартуулайын дедим эле. Эң биринчи аппаратыбыз мына БЭМ аппарат, биоэнергомассажер. Бул денедеги болгон баардык меридиан каналдарды ачат жана ошондой эле остеохондроз, хроническая усталость жана башка сыяктуу ооруларга абдан жакшы жардам берет. Бул аппарат менен бир массаж алганда 12 түр кол массажды заменять этет. Андан сырткары кадимкидей эле 500 отжимание кылгандан результатын алабыз жана 6 километр чуркаганга барабар результат алынат. Андан сырткары бул эң жакшы бир нерсеси бул аппараттын мына ушундай болгон насадка менен бетке массаж жасалат. Бетке өзүңөр кылсаңар да болот жана келген клиенттерге да жасап беребиз. Муну менен майда чоң бырыштарды кетиребиз, бетти тазалайт, бетти жылмакай кылат, кыскасы, супсулуу кылат. Андан сырткары кийинки биздин аппаратыбыз бул ТИМ аппарат, термоинфракрасный массажер. Өзүңүздөр көрүп тургандай, ультрафиолетовый луч. Андан сырткары мына могу турмалиновый таштар. Андан сырткары карасаңар, ар бир жеринде момундай таштар, ушул менен вибрация болот, ар бир точкага вибрация болуп, массаж болунат. Андан сырткары бул биздин эң эле термоинфракрасный массажерубуздун преимуществосунун бири бул адамдардагы хронический усталостьту чыгарат. Андан сырткары тетиги чучукка чейин өтүп кеткен суукту чыгарат сыртка. Алты режимде, астында мына ушул жерде эле алты режимде массаж болот. Андан сырткары 40 градустан 60 градуска чейин ысыйт, токсин, шлактын баарын тери аркылуу чыгарат. Ошон үчүн, мекендештер, баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Мен башында амандаша албай калдым. Баягы мен негизи мындан бир ай алдын тартканмын эжебизди. Мага өзгөчө массаж жаккан чынында. Азырдан бери массаж алып кетейин деп келдим. Чынында жакшы сунуштарым, туугандар. Услугалар кандай эле? Услугалары азыр Москва шаарында мына биз бул жерде биз эле биз иштебестен, орустар менен иштейбиз. Бул массаж 5000 рубль, бул массаж 5000 рубль, экөө 10 000 экен. Бирок биз именно ошо мекендештерибиз үчүн деп келгенбиз. Ошон үчүн бул массажыбыз 1500, бул ТИМ аппаратыбыз дагы жатканга 1500. Бул аппаратта бир сааттан өйдө жатасыңар, бир сааттан 1,5 саатка чейин жаткырып атабыз. Массаж болот, ичи жылуу болот, кыскасын айтканда, өзгөчө. Мындай аппаратка чынында мен жатып көргөн эмес элем, мунусу дагы жакшы. Бирок өзгөчө мага массаж жаккан. Ар кимге ар кандай экен, а? Ооба, кээ бир келгендер ушундай бул ТИМ аппаратты жактырып, мындан тургулары келбей, эже, керек болсо түнү менен жата алчы деп жактырып аткандар бар. Кээ бирөө сен айткандай: «Ой, эже, массажы вообще, мындай массаж өмүр алган эмеспиз», — деп массаж жактырып атат. Массажы электронный экен, кыскасы, перчатканы кийип алып массаж кылат экен. Азыр мен силерге көргөзүп берем. Анан келиш жолдоруну мурдакы видеодо көргөзгөм, ошону коюп берейин. Анда мен эми адрести айтып коеюн. Метро Алексеевский, могу жер, бир эле выход. Чыккандан кийин эле могу «Ветвом» деп жазып турат, KFCлер бар. Биз арка өзгө өтөбүз, туугандар, могу жерден. Оң жак менен чыгабыз, туугандар. Чыкканда Сбербанк, шоколадница көрүнүп турат, туугандар. Оңго кайрылып, до конца где то бир 300 метрдей басабыз. Могу дом эмес, аркы домдон солго кайрылабыз. Туугандар, ушул пешеходдон өткөндөн кийин могу домдун наркы өзүнөн сразу солго кайрылабыз. Туугандар, ушул жолго келгенде солго кайрылабыз. Биздин массаж ушул домдо жайгашкан. Мына, туугандар, келгенде «Центр хирургии глаза» деп турат, «Шаолинь» деп турат могу жерде. Биз могу жерде кечке кирип барабыз. Машина менен келчүлөргө парковкалар бесплатный кенен. Мына ушул жерлерге кенен машинаңызды койсоңуздар болот. Проспект Мира, 101, строение 2. Азыр негизи заранее чалып келсеңиздер жакшы да. Могу жерден через охрана өтөбүз, чтобы алар пропуск заказ кылып, даяр кылып коюшат. Келгенде охранникке айтабыз, 216-й. Здрасте. Оң жакта лифт бар. Экинчи этажга чыгабыз, туугандар. Лифттен чыкканда солго кайрылабыз, солдон дагы бир солго кайрылабыз. Мына, эжелерибиз ушул жерде ишти башташкан. Мына, 216- кабинага кирип келебиз. Ощущение кандай болду, ошол жөнүндө Сонун айтып болду, аябай сонун болду, жакты мага. Сөөктөрүмдөн бери жылыды. Электромассажы дагы сонун экен, аябай жакты. Ошо терлеп жатабыз, маза кылып. Мына, биздин келген пациенттерден чыккан суу, карагылачы баардыгын. Мына, могул баладан капкадимкидей шлак чыкты, караңыздарчы, май. Мынакей, үч адамдан үч башка чыкты. Иштөө убактысы эртең мененки 10дон түнкү 10го чейин иштеп атабыз, кээде 12ге чейин да болуп калып атат. Биздин мекендештер көбүнчө эсе жумуштан кийин келип атасыздар, 5терден кийин. Биз ошон үчүн баардыгына дайынбыз, качан болбосо келиңиздер. Даже биз ойлогонбуз, орозо айында балким биздин ишибиз азаят го десек, жок, ошондой эле темпте келип атышат. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, келиңиздер, күтөбүз. Каным эже деп келе бериңиздер. Туугандар, жакшы экен, чынында жакшы экен. Анан кирди чыкты маселелер болуп калса, свинога менен кирип чыгып келиңиздер. Жолдогу көйгөйлөрдүн баарына жооп беришет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип беришет. Келгенден кийин 3 айга регистрациядан коюп берет, туугандар. Аманда туруңуздар, көрүшкөнчө.